Шайлоого катышуу укугуна ээ болгон партиялардын ичинен 20-сынын өкүлү борбордук шайлоо комиссиясына чогулушту. Алар менен БШКнын ортосунда таза шайлоо өткөрүү боюнча меморандумга кол коюлду. Саясий жарышка аттанган уюмдардын өкүлдөрүнүн айрымдары меморандумдун тексти менен макул болбой нааразычылыгын билдиришкен менен колдорун коюп беришти. Меморандумга ылайык партиялар шайлоодо бири-бирине карата ыплас технологияларды пайдаланбастан үгүт иштерин жүргүзүүгө милдеттүү. Ошондой эле талапкерлер социалдык тармактарды атаандаштарына каршы курал катары колдонбош керек. Бирок бул документтин эч кандай деле юридикалык күчү жок. Былтыр деле мындай макулдашууларга кол коюшканы менен андагы жазылгандарды эч ким деле карманышкан эмес. Бүгүн меморандумга кол коюу аземинде сөз сүйлөгөн Бурсайкомдун төрайымы Нуржан Шайылдабекова 28 ноябрда боло турган шайлоо мурдагыдан башкача жаңы талаптар менен өтөрүн дагы бир жолу белгилеп, документке кол койгон бардык партиялар мыйзам талап кылган милдеттерин аткарат деген ишеничин билдирди. Президентибиз айтып кетти, административдик ресурсту колдонууга жол берилбейт деп. Бул бардык мамлекеттик органдардын алдында жана өз алдынча башкаруу органдардын алдында ушундай талап коюлган. Бул боюнча дагы тийиштүү көзөмөл органдар, тийиштүү укук коргоо органдар мунун үстүндө иштеп атышат. Шайлоо комиссиялар дагы көзөмөлдөп атышат. Бул процессти ар бир округдук жана борбордук шайлоо комиссияда атайын ыкчам чара көрүү координациялык топтор түзүлгөн. Меморандумга кол коюу аземинин жүрүшүндө калк арасында шайлоо таза өтпөйт деген пикир калыптанып калганы белгиленди. Республикалык штабтын мүчөлөрү өлкөнүн аймактарын кыдырып, абал менен жакындан таанышып келишкен. Алар элдин ишенимин кайтаруу үчүн партияларды мыйзамсыз аракеттерге барбоого чакырышты. Маалыматтар боюнча шайлоо дайындалган күндөн тартып БШКга мыйзам бузуулар боюнча 34 арыз келип түшкөн. Эң көп кайрылуу шайлоочулардын добуштарын сатып алуу аракетине байланыштуу экен. Мындай маңыздагы даттануулардын саны 17ге жеткен. Административдик ресурсту кыянаттык менен пайдалануу боюнча 2 арыз бар. Вот буквально вчера мы видели, как вообще привлекли на агитационные мероприятия студентов двух вузов. Мына кечээ эле Оштогу үгүт иштерине 2 жогорку окуу жайдын студенттери тартылганы белгилүү болду. Азыр бул боюнча текшерүү иштери жүрүп жатат. Бүгүн эртең анын жыйынтыктары чыгат. Ошондо маалымат беребиз. Ошто бир мектептин директору мугалимдерге кызым көрсөтүптүр. Педагогтор участкалык шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү. Кийин бул иш тараптардын элдешүүсү менен аяктаган экен. Биз кечээ ишти кайра кароо боюнча тапшырма бердик. Буга жол бергендер жоопко тартылышат. Бир мандаттуу шайлоо округу боюнча чыккан бир талапкер борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүнө телефон чалып, коркутуп үркүткөнү ачыкка чыгууда. Азыр укук коргоо органдарына келип түшкөн. Бул ишти көзөмөлгө алдык. Эгерде талапкердин күнөөсү бар экени такталса, анда катуу жазага тартылат. Бирок Марат Иманкулов кайсы талапкер БШКнын кайсы мүчөсүнө коркутуп үркүткөнүн ачыктабай койду. Шайлоону уюштуруу жана өткөрүү боюнча республикалык штабтын жетекчиси мындан башка дагы ыкча маалымат менен бөлүштү. Айтымында көптөгөн талапкерлер шайлоочуларга акча тарката баштаган. Алар мындай иштерди түнкүсүн жасап же эч ким көрбөгөн ыңгайлуу учурларды күтүп жатышат, дейт ал. Мунун үстүнөн азыр укук коргоо органдары иштеп жатыптыр. Ошондой эле өлкөнү туруксуздаштырууну каалаган үчүнчү күчтөр бар экенин кошумчалады. Мы обеспечим неприменение административного ресурса. Биз административдик ресурс колдонулбашы үчүн баарын камсыздап беребиз. Жакында эле президент жарлыкка кол койду. Ага ылайык мугалимдер, студенттер, медицина кызматкерлери үгүт иштерине катышууга тыюу салынды. Келгиле, силер дагы шайлоочуларды сатып албайсыңар, акча сунуштабайсыңар. Эл силерден зордоп каражат албайт да. Бул шайлоо мамлекетти алсыздандырбашы керек. Өлкөнү бекемдешибиз зарыл. Мен адис катары күн сайын абалга көз салып турам. Мен болжолду айтуудан да коркуп турам. Эл аралык абал жакшы эмес. Афганистандагы окуяларга байланыштуу кырдаал оор. Өлкөдө кандай нерсе болсо, андан үчүнчү күчтөр колдонуп кетиши мүмкүн. Биз ага жол бербешибиз керек. Белгилей кетсек, Жогорку Кеңештеги 54 орун үчүн 21 партия атсалышууда. Ал эми бир мандаттуу шайлоо округунан өзүн өзү көрсөткөндөрдүн саны 305ке түштү. Алдын ала жарыяланган тизме боюнча шайлоочулардын саны 3 700 000ге жакын. Учурда пандемия маалында добуш берүү кандай уюштурулат деген суроо актуалдуу болууда. Анткени буга чейин саламаттыкты сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев Кыргызстанда коронавирустун 4-түнчү толкуну Жогорку Кеңештин шайлоосу өткөндөн кийин ноябрдын аягында күтүлүп жатканын билдирген эле. Саясий өнөктүктү өткөрүү боюнча мурдагы эле алгоритм иштейт. Кандидаттарыбыз жолугуша турган болсо офлайн же болсо онлайн түрүн колдонуп алыш керек. Эгерде офлайн түрүн баягы биздин
калкоус менен жолугуп кандидаттар депутатка кандидат боло турган жарандар жолугуша турган болсо, анда ошол алгоритм негизинде баягы социалдык дистанция колдонуу жолусу ошол эле биздин жарандарыбызга колун жуу мүмкүнчүлүктөрүн жолусу колун обработка жасоо мүмкүнчүлүктөр санитайзерлер менен масканы менен баягы сөз жок түрдө колдонуу керектигин ошол шарттарды түзүп берүүсү керек да. Бүгүнкү күнү коронавируска каршы эмделгендердин саны 1,000,000 жакындаган. Алар вакцинанын 2 дозасын тең алышкан учурда жашы 18 өткөн жарандарга Синофарм, AstraZeneca, Pfizer препараттары акысыз сайылууда. Спутник V жана Казвак вакцинасы түгөнгөн. Өлкөгө Pfizer алып келингени эмдөөнү каалагандардын саны көбөйгөнү байкалган. Бирок азыркы күнү коронавирустан тышкары сасык тумоо дагы күчөп жатат. Мындай шартта калктын иммунитети түшүп, коронавирусту жуктуруп алуу мүмкүнчүлүгү жогорулайт. Ушундан улам министр шайлоо бүткөндөн кийин 4-толкун башталат деп айтса керек. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.